Алгач Фабула гезетинин номер 62 санындагы макалаларына көңүлүңүздөрдү бурабыз. Жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков Кыргызстанда кыргыз тилинин 3 айлыгын жарыялоонун өзү уят экенин парламентте көтөрдү. Эл өкүлү, улуттук тил комиссиясы жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына байланыштуу эне тил жана Айтматов деген аталыштагы мамлекеттик тилдин 3 айлыгын жарыялады. Мен Кыргызстанда англис тилинин, орус тилинин 3 айлыгы, 6 айлыгы жарыяланса кабатыр болбойт элем. Бирок Кыргызстанда кыргыз тилинин 3 айлыгын жарыялоо деген бул мамлекеттик тилди мазактоо, Манастын тилин мазактоо, кыргыз тилине кыянаттык кылуу. Мамлекеттик тил мамлекет менен жашап өмүр сүрөт. Ал үчүн 3 айга же 4 айга квартирант болуп кирбейт. Эмне деген жария? Кыргызстанда кыргыз тили квартирант экен да. 3 ай эле кыргыз тилинде сүйлөп, калган 9 айда аралаш сүйлөйт экенбиз да деп сынга алды. Жогорку кеңештин депутаты Аида Касымалиева, эмгек жана социалдык өнүгүү министри Таалайкүл Исакунова менен анын орун басары Лунара Мамытова кызматкерлерге келген чакырууну өзгөртүп, чет жакка өзүлөрү кээде үй бүлө мүчөлөрү менен чогуу барып жүргөнүн премьер-министр уруксат бербей койсо дароо өргүгө чыга коюп, кетип калышаарын, дипломаттык паспортту эс алуу мезгилинде колдонуп жүрүшкөнүн айтып чыкты. Мындай билдирүүнү министр Исакунова жалган деп таанууда. Натыйжада бул жагдайды иликтөөгө алган башкы прокуратура. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин жетекчилери дипломатиялык паспортту жеке кызыкчылыгына колдонгон фактылар аныкталганын кабарлады. Учурда аны текшерүү жана министрликтин жооптуу кызматкерлерине юридикалык баа берүү жагы каралып жатат. Эми Исакунова баш болуп, орун басарлары төш болуп, авирлери ачылабы же жабылуу аяк жабык бойдон калабы күтө туралы. Ал эми Ачык саясат гезитинин номер 35 санында жогорку соттун төрайымы Айнаш Токпаева иштен кетти. Ал төрайым болуп 2015 жылдын 22 сентябрында шайланган. Эми анын ордуна жогорку соттун төрайымы болуп Гүлбара Калиева шайланды. Гүлбара Калиева 2015 жылдын сентябрь айынан баштап жогорку соттун судьясы болуп иштейт. 3 жылдык мөөнөт аяктап ишин тапшырган Токпаева эл сотторго 73% ишенип калды деп ченебе ышкыртты эле. Эми жаңы келген төрайым президент баш болуп сотко ишеним калбаганын мойнуна алып жатканда уккан адамдын кулагын үркүткөн жомок токуп чыгып ага апендиче өзү ишенип албай соттордун адилет иштешин камсыздап жарандардын укугун сактоо жаатында жетиштүү иш алып барса экен деп тилек кылалы. Кашайып Калиеванын да жакын арада косяктары чыгып калбаса эле болду. Коррупцияга каршы күрөш тууралуу дүңүлдөгөн пиардын аягы суу, бош челекти калдыраткан үндөр барган сайын угулбай баратат. Президент Сооронбай Жээнбеков шайлоо алдында айткан 35 коррупционерди унутуп чет өлкөгө саякат жасаган сапарларына корстон болуп, саякатчы бакага айланды. Сооронбай Жээнбеков 35 коррупционерди оюнан чыгарып айтып койгонбу? Же президент болгондон кийин алардын аты жөнүн эстей албай унутуп жатабы? Айтууралар туурасында такыр ооз ачкысы келбей калды. Эл болсо башкы прокуратура расмий коррупцияга шектүү катары кылмыш ишин козгогон. Исхак Пирматов, Музафар Исаков, Акылбек Жапаров, Нурлан Сулаймановтар эмнеге камалбай жатат деген суроого жооп таба алышпай, мыйзам баарына бирдей эмес экенине көздөрү жетип жатат. Арине мындай абал кош стандарттуулуктан кабар бербейби? Президенттик шайлоо учурунда Өмүрбек Бабановдун этегин кармап ээрчип жүрүү эле. Шайлоодон кийин президент болуп шайланган Сооронбай Жээнбековдун ырын ырдап калган. Ата мекен фракциясынын лидери Алманбет Шыкмаматовдун кайра тергөөгө жөнөтүлгөн кылмышы сотко түшө элек. Ушул жылы 12 июнда Бишкек шаардык соту депутат Алманбет Шыкмаматовдун иши каралып, анда Шыкмаматовго 5 миллион сом айып салуу боюнча райондук соттун өкүмү жокко чыгарылып, тергөөдөгү айрым такталбаган жагдайларды оңдоо талабы менен иш кайра тергөөгө жөнөтүлгөн. Андан бери 3 айдан ашты. Иш прокуратурадан кыскарып кеткенби дайын жок. Бийлик Шыкмаматовдун кошоматтыгын эске алып, кылмышын кыскарттыбы же тескери басса сотко өткөрөбүз деп депутатты кайрмакта кармап турабы белгисиз. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов үн катып ак же көк деп койсо жарашмак. Кыргызстанда президенттикке жана депутаттыкка талапкерлерди башка өлкөнүн да жарандыгы бар болгон учурда аларды жоопко тартуу мыйзамы сунушталып жатат. Жогорку кеңештин укук тартиби кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитети кош жарандыгын жашырган адамдарды кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча депутат Дастан Бекешев сунуштаган мыйзамды биринчи окууда жактырды. Эгер мыйзам өтүп кетсе, мыйзамга ылайык кийим кой терисин жамынган карышкыр болсо жооп берүүгө туура келет.
Мына учурда Казахстанда камакта жаткан жогорку кеңештин депутаты Дамирбек Асылбек уулунан казак жарандыгы чыккан. Дагы бир атамекен фракциясынын депутаты Бахадыр Сулеймановдун дагы казак жараны экенин акыйкатчы болуп шайланган Токон Мамытов парламентте ачык жар салды. Азыркы кезде тиешелүү документтерди укук коргоо органдары иликтеп жатыптыр. Ошондой эле кош жарандык маселесине байланыштуу камакта жаткан экс-мэр Куанычбек Кулматовду Кыргызстандын жарандыгынан ажыратуу каралып жатат. Дефакто гезитинин номер 34-чү санында Восток электротармагына ине сүтү оозунан кетелек Максатбек Чыныбеков деген малыш жетекчи болуп келген. Ал кызматка келгенден бери аймактардагы рестердин жетекчилерин алмаштыруу менен гана элек. Алдыда кылычын сүйрөп кыш келе жатат. Жетекчи сүрөй Максатбек кыш камылгасын көрүүнүн ордуна улам бир жетекчини дайындап капчыгын кампайтуунун үстүндө. Балакайдын шалакылыгы депутаттарга чейин билинип ушул жуманын башында жогорку кеңештин комитетинде катуу сын айтылды. Эгер чындыкка тик карай турган болсок, Чыныбеков былтыр так ушулмалды. Өмүрбек Бабанов биздин президент деп чуркап жүргөнү жалган ба? Бүгүн анын жетекчи болуп отурганы кайсы акылга, кайсы логикага сыят? Анан калса рестин жетекчилигине жалаң оң тааныштар менен кошо. Бабановдун чачпагын көтөрүп жүргөндөрдү сүйрөп келип отургузуп баштаганы чоң суроолорду жаратып жатат. Балакайды чыгыш эке деп койчулар азырынча жок болуп тур. Айдан түшсөңүз деле акыйкаттык үчүн алдыдагы максаттарыңызды түшүндүрүп койбойсузбу Максатбек мырза? Акыркы күндөр өнүгүү Прогресс саясий партиясынын лидери баягы Бабановдун премьер-министри Бакыт Төрөбаев ар тармакта активдүүлүгүн көргөзө баштады. Текирең таскагы чыгып, былтыркы шайлоодо өкмөт башчы болуу айгайын унутуп, акырын жылып 2020 жылдагы парламенттик шайлоонун камын көрө баштады. Төрөбаевдан башка авири бийик инсан болгондо өткөн күнүн эсепке алып бөгүп жатмак. Анткени шайлоо алдындагы шарактаган сөздөрү элдин кулагында бүгүнкүдөй жаңырып турат. Эсибизде 2014-2015 жылдары Бакыт Эргешевич өнүгүү деген партияны түптөп аны элге таанытууга болгон аракетин жасаган. Парламенттик шайлоодо эшек ылайдан өттү. Ошо менен баягы эл үчүн демиш болуп жасап жаткан аракеттерин токтотту. Тактап айтканда 2015 жылдагы шайлоонун алдында алыскы айылдарга борбордон дарыгерлерди алып барып, элге күйгөн адамдын образында элдин ден соолугун текшерткен. МТС ачып дыйкандарга жардам беримиш болуп чуркап жүргөн Бакыт Төрөбаев шайлоодон кийин кумга сиңген суудай жок болгону жашыруун эмес да. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик экотех инспекциясынын дарегине карата бир топ сын пикирлер айтылып келет. Тилекке каршы бул боюнча чечкиндүү кадам менен аталган инспекцияны текшерүүгө эч ким батына элек. Негиз эле бул жер коррупциянын ордосуна айланганы, аны жашырып жаап келишкени узун сабак кеп болуп айтылганы менен чара көрүлө элек. Мисалга айтсак, Кара Балта шаарында жайгашкан бир эле жунда заводу экологиялык тармагын техникалык коопсуздугун көзөмөлдөгөн экотех инспекция жылына 36 миллион сом которот. Бул оңбогондой каражат кайда кетип жатканы белгисиз. Кур дегенде аталган инспекция элдин ден соолугу үчүн Кара Балта шаарынын башына бир аягына бир аба тазалап туруучу жабдыкты коюп бергенге жараган жок. Эл кат менен кайрылып атып тили тешилди. Аталган жабдыктын баасы ашып барса 7 миллион сомдун тегерегинде турат. Бул завод иштегенден бери жет эмес 150 миллион сом которуптур. Мына логика каякта жатат. Биз бир гана жунда заводун мисалга тарттык. Бул сыяктуу дагы канчалаган чакан жана ири ишканалар экотех инспекцияга миллиондогон каражатты которуп турарын билебиз. Алардан дагы дайын дареги жок. Бул боюнча тез арада териштирүү жүргүзбөсө бармак басты көз кысты саясаты менен көпкө барбайбызго. Кайсыл гана бийлик болбосун коррупцияга каршы күрөштү кош стандарт менен жүргүзсө элдин колдоосунан бат эле ажырайт. Анын арты бизде тополоң менен коштолгонун көрүп жүрөбүз. Албетте андай күндү башка салбасын. Азырынча биздин көчүбүз түз баратат. Бирок Нурлан Сулайманов окшогон жемкорлукта айыпталган адамдардын ээн эркин басып жүргөнү көпчүлүктү бушайманга салып жатканы эч кимге жашыруун эмес. Козголгон кылмышынын кыскарышы сокур кишини деле кыжалат кылат. Дегенибиз ушул Сулайманов таптаза дегенге ким ишенет? Кабат-кабат үйлөрдө акыркы үлгүдөгү жол тандабастарды эмне бул айлыгын алдыбы? Мындай жосунсуз жоруктар турганда эл кантип адилеттүү иштен үмүт кылат? Кыскарган иштерди калыбына келтирүү маселеси президент тарабынан көтөрүлгөн. Анын алкагында бул эр кулдун иши каралбаса элдин көксөөсү суубайт. Сиздер басма сөз айдыңында жарык көргөн макалаларга ортоктош болдуңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык. Дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.